Урматтуу кыргыз элим, сиздерди алдыда келе жаткан 2021-жаңы жылыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. 2021-жыл зор ийгиликтерди алып келген, барчылыктын, бардарчылыктын, бакубат жашоонун жылы болсун. Ошону менен бирге жалпы «Эркин Тоо» гезитинин жамаатын куттуктап кетмекчимин. Коомдо болуп аткан маалыматтарды элге жеткирүүдө элге ак эмгек кылып жүрө бериңиздер. Баарыңыздарга ийгилик, амандык тилейм. Жаңы жылыңыздар менен! Урматтуу эли журтум, урматтуу «Эркин Тоо» газетасынын эмгек жамааты, баардыгыңыздарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Келе жаткан жыл жакшылыктын, ийгиликтин, молчулуктун, токчулуктун жылы болсун. Баардыгыңыздарды жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Ушул 2021-жылда жакшы жакшы окуялар боло тургандай сезимдер болуп атат баарыбызда. Ушу келе жаткан 2021-жыл Кыргызстанда, дүйнөдө, жалпы эле ар бир үй бүлөдө жакшы жакшы окуялар менен коштолгон жыл болсо деп чын жүрөктөн тилеп кетет элем. Баарыңыздарды кирип келген 2021-жыл жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. 21-жыл уй жылына келатабыз. Урматтуу кыргызстандыктар, анын ичинде өзүм сүйгөн «Эркин Тоо» гезитинин эмгек жамааты, келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Баардыгыбызга Кудай ден соолук, узун өмүр, жакшылык, бири бирибизди колдоону, бири бирибизди сүйүүнү, көп жакшылыктарды берсин. «Эркин Тоо» гезитинин жалпы жамаатын жана өзүмдүн атымдан ушу баардыгын жаңы жылдары менен куттуктайм. Жаңы ийгиликтердин, жаңы жакшылыктардын, жаңы берекелүү жакшы жылдардан болуп эле өлкөбүз өсүп өнүгө берсин. Ылайым жакшылыктын үстүндө бизди Алла Таала жашатсын. Ар дайым биздин жолубуз ачык кылсын, «Эркин Тоого» көптөгөн дөөлөттөрдү алып келсин. «Эркин Тоо» гезити өзүнүн орду бар гезит болгондуктан, республика боюнча эң мыктыларды аныктап, бүгүнкү күндө аларды биз ошо «Эркин Тоонун» дипломун тапшырып отурабыз. Урматтуу жамаат, урматтуу эл журт, баарыңыздарга жаңы жылыңыздар менен деп айтмакчымын. Жаңы жыл жакшылыктын, тынччылыктын, молчулуктун жылы болсун. Мындай оорулар бизге келбесин. Баарыңарды жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Урматтуу кыргызстандыктар жана менин сүйүктүү жамаатым, «Эркин Тоо» гезитинин кызматкерлери, сиздерди келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Жаңы жылда чоң чоң ийгиликтерди, жетишкендиктерди каалайм. Ар дайым ишиңерде ийгиликтер боло берсин. Үй бүлөңүздөр менен аман эсен болуп, жаңы жылды жакшы тосуп алалы. Келе жаткан жаңы жыл ийгиликтин, тынччылыктын, токчулуктун жылы болсун. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен! 21-жыл кыргызстандыктар үчүн бактылуу жыл болсун. 2020-жылы пайда болгон жаман оору таптакыр эл арасында жок болсун, ден соолукта бололу. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен! Жаңы жыл жакшылыктын, токчулуктун жылы болсун. Жаңы жылыңыздар менен! Урматтуу кыргызстандыктар, кирип келген жаңы жылыңыздар менен! Бул жыл ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө жакшылык, ийгилик, токчулук, бакубатчылык алып келсин. Ушул жыл биздин Кыргызстаныбыз үчүн өнүгүүнүн, ийгиликтин жылы болсун. Жаңы жылыңыздар менен! Келе жаткан уй жылы, ушул жаңы жылда элибизге токчулук, жерибизге тынчтык, ынтымак орносун. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен! Кичине балатты үшүдү кыштан, ток койдон ап келдик калтырбай кышка деп. Жалпы эле мамлекеттик расмий «Эркин Тоо» газетасынын жамаатынын атынан, жеке өзүмдүн атыман келе жаткан уй жылында уйдай берекелүү, сүттүү, майлуу жыл болсун. Баардык Кыргызстандагы 80ден ашык улуттар ынтымак, ырашкерликте жашап, ушундай бактаалай дөөлөттөр ашып ташып турсун. Жаңы жылыбыз жакшы болсун. Жаңы жылыңыздар менен!